Амастар урматту Супер Туу каналынын көрүүчүлөрү, жалпы көрүүчүлөргө салам. Бүгүн биз мырзалар маектешкен турабыз. Дегелим, бүгүнкү студиябызга дагы бир кадырлуу конокторубуз келип отурат. Мирлан Байеков агабыз, жана ошондой эле уулу Рамир менен чогу. Ошон үчүн мырзалардан маекти кабыл алыңыздар. Ассалам алейкум. Кандайсың? Ден саалык жакшы. Рамир, кандайсың? Ден саалык жакшы. Sen hep de oturuşmadık bile. Şunların bırışıp kalmasın. Oradan tura kalmadın. Sizin üretkeniniz koy. Ulan uçuraşkında turu uçuraştı. Ne da? Turu uçuraş gitti. Kana cürestir belki. Cakşı. Aman es. Aman esen. Bağırız cakşı. Çaydı bitirdin var. Çaydı bitir aldık pürüze. Kırkırı öngüzge girip geldik. Kanday başlaldı. Kırkırı öngüz kanday tosu oldu belki. Kırkırı öngüz adattağı da ile toylar menin. Айылда жүргөндөм жыйынтерим менен да чилегем, азыр бияктан тойлор менен. Баланын окуусу менен. Ооба, балдар кулачакка окуусу садик байдиктер менен иши кылып. Сентябрдан биринен баштап жүрөбүз. Кайра өзүңүз мектепте окугандай болбой элеспи? Баланы мектеп көрүп алып, баларды окутуп, алып келип, алып кетип, сабактарын жасап бир-эки караганда. Азыр негизи той сезон жана айтпадымбы? Тойдон бошобойм. Gündüz erte menen uykudan boşu. Sizin grafiğiniz öte mi? Anan göyünce mamazı. Gelin sen balans men tanışalı. Jalpı Kırgız Elibizge, jalpı bizdin görüşlörüzge tanıştıralı. Ramir atın, he? Kança açtın Ramir? 9'a çıktım. 9'a çıktın. Kança çıkarsın? 3. 3. Kanda okutasın? Jakşım. Kaç sabahtar jakşı okutasın? Мен азыр адаби окуун жакшы окуйм, кыргыз тилден. Дагы орус тилден, англис тилди, кытай тилди. Кытайча билесиңби? Ооба. Нихао. Нихао. Каникул кандай өттү? Эмне кылдың каникулда? Каникулда Ысык-Көлгө бардык. Ысык-Көлдөн кийин мен үйгө барып туруп, азыр прямо сокулукка бардым. Анан чынып каникул өттү, салып Ысык-Көлдө 3 күн жүрдүк. 3 күн. 3 күн эмес, 3 күн деп айтсаң, э, мында көп дал, э? А так үйдөн мен сабактарды окуп, мама жардам берип атканмын. Эмне жардам? Кичинекей бөбөгүмдү карап, сабактарды окуп, үйдү жыйнап, ошо. Рамир. Бетти ким боеп берди? Өзүм. Удаяй. Удаяй, биз 3-чү классыбызда бу бетке эч кандай кам көрүп, азыр деле кам көрбөйбүз, кудай. Автоуна утуп алуу жөнөкөй. 100 айфондун бирин утуп алуу жөнөкөй. Эч кандай маселе жок. Жөн гана балансыңды толуктан. Жөн гана мой отиркемесин колдон. Жөн гана билеттерди топтоп, ийгилигиңди кармап кал. Жана албетте билеттерин канчалык көп болсо мүмкүнчүлүгүн ошончолук жогору болот. Hyundai Elantra 100 iPhone. Мой о, утушоңой. Билесиңби боегонду? Өтө деле билдим. Жөн эле пудра менен эме боеп койдум. Антип боеш керек деп сага ким айтты? Ой, просто могу жерде бирөмсе родинкаларым бар болчу да, ошолор мага вообще жакпайт. Особенно могу жеримде. Бирок ал все равно калып калды. А сен дайым көчөгө чыкканда ушинтип жүрөсүңбү? Жок. Же бүгүн эле? Бүгүн эле. Мектепти сагынып турсуңбу? Эмнесин сагынып турсуң? Одноклассниктеримди, досторумду. Ошо. Кыздардын чачын тартасыңбы? Эмнеге? Анткени кыздар мен чачын тартканда сразу мени жаап баштайт. Алардын чачына тартпаш керек, э? Алар менен достошуш керек, э, жакшы мамиледе болуш керек, э? Анткени кыздын кырк чачы улуу да. Азаматсың. Дагы кандай макалдарды билесиң? Дагы көз коркок, кол батыр. Дагы. Дагы жигитке жетмиш өнөр аздык кылат деген, э? Жигитке жетмиш өнөр аздык кылат, э? Атаңдын өнөрүн билебиз. Атаң ким болуп иштейт? Атам ырчы болуп иштейт. Каякта? Кыргызстанда. Кыргызстанда, э? Атаң көбүнчө түндө иштейт да, э? Уктап атканда, бүгүн түндө чарчап келип уктап атканда силер тийишпейсиңер да, э? Ойготпойсуңар да, э? Кичинекей бөбөгүбүз ойготот. Эмне дейт ошондо? Ошону айтпайчы. Эмне дейт ошондо? Эми бетинен өбүп туруп, папа, папа дейт. Ошондо атаң эмне дейт, атаң? Атам уктай берет. Аюу ченге кирип кетет экен да, э?
Мында кылбайлы. Балаңыз менен буйурса, астыңкы убактарда бир топ суроолорду берип жообун алабыз. Мен сиздин эмоцияңызды сурагым келип турат. Сиздин бакытка үйлөнгөн, кубанычка бир мондай бир балкыган күнүңүздү сурагым келип турат, байка. 9 жыл мурунку. 9 жыл мурунку? Балаңыз 9 чыгыптыр. 9 жыл мурун кайсыл күн эмне учур эле? Анан 9 жыл мурун 2 августта Рами жарык дүйнөгө келген. Жарык дүйнөгө кирип биринчи эң туң балам болуп. Анан ушунчалык аябай сүйүнгөм. Сүйүнүчүм азыр эми жеткирип бере албайм. Ал убактагы сүйүнүчүм, кубанычым койнума батпай чыгылып бутум жерге тийбей деп чыгып катуу сүйүнгөм. Албетте баардык эле аталар сүйүнсө керек биринчи туң бала. Төрө түйүндөсүз. Төрө түйүндө. Колдо аккордеон. Ооба, колдо аккордеон. Жоро жолдош. Мирлан уулду болду деп аякта врачтар дагы өздөрүнчө майрам чыгып. Бакалдарды чыгып эткен дагы ошо. Ошентип 9 жыл мурунку мен азыр сен да издетип калдым. Сонун бир өзүнчө бир бакытка балкып ушундай болгон кездер эсиме түштү. Ким сүйүүчү эле эске? Же өзүңүз катыштыңыз беле төрөтүнө, же сыртында күттүрдүңүз беле? Азыр эми мурун эме болчу анан кайсы бир ушу 9 жыл мурун атасы кошо кириш керек, анын үстүндө дагы жанында кесирево деп коет го, ошондо мен төрөлдү Амир да. Кесировом наркоз менен уктап жатканда баланы алып чыгып төшкө жаткырыш керек болгон негизи апасынын төшүнө. Анан мен төшүмө жаткам. Чыгып келди. Ушунчалык төшүмө жатканда огош бетер ушунчалык даже көзүмөн жаш чыгып ушулуп катуу кубангам эсимде да. Ачча аласыңбы? Абай? Эмнеге? Мен акчага өтө кызыкпайм. Эмнеге? Ыдаганда кечинде кечке то токтогулга то нарынга то Россияга то Белоруссияга чакыра берет, анан ошол жакпайт да. Гастроль жакпайт экен да? Гастрольдобу? Жүрүп калган жокпуз сиз менен чогуумда гастрольдо? Гастроль жок чыга элек. Мурункудай жашоо болбой калды дебей э? Мурункудай болгондо жаныңыз калып алмаксыз да? Ооба. Ким окуудан бошобойт деген? Ким болосуң анан? Ким болосуң? Мен программист болом. Таптакыр чыгармачылыктан алыс айтып турбайбы байке? Кандай кылабыз э? Эми болот го дейм бизде чыгармачылык. Мамасы чыгармачылык адам, атасы чыгармачылык адам. Анан балдар эми кайсы эмне кандай кесипти кааласа ошо макул болобуз да. Бирок өзүнүн башынан эле негизи ырчоолгон негиздер жактыра бербейт. Кичинекейинен баштап эле программист болом деп келе атат дагы деле. Программист болом деп. Программисттер көп акча табабы? Например, Лондонда программисттер 200 000 доллар алат. Бир айда уже? Бир айда. Бир айда. Атаң канча алат бир айда? Атам бир айда где-то 1000 доллар бул ушундай. 1000 доллар. Бул аз да, э? Ну, для программиста аз эле. Атаңан акча сурап турасыңбы азыр анчамча, же өзүң программист болуп мындай иштеп акча таба баштадыңбы? Азыр мен Roblox деген оюнда оюнчуларым ошол оюнда 20 000 киши ойнойт. Анан ошол кишилер донат беремсе акча салат да. Бирок ал акча чыныкы акча эмес. Анын валютасы Roblox деп коет. Ошол акчалар мага келет, а потом ал акчага мен беремсе алсам болот Roblox-то. Оюндун ичинде. Азыр алдыңбы Алексиңди? Давно эле. Азыр где-то 1000 зарабатывать этим в день. Негизи мындай досторуңдар айтып калабы, мындай президент болуш керек да, тигиндей болуш керек да, спортчу болуш керек да деген сыяктуу. Андай кесиптерди билесиңби, туурабы? Айтат да. Андайларга кызыкпайсыңбы? Эгерде сен президент болсоң. Элестетсең, эгерде сен президент болсоң, эмне кылат экен? Элестетип көрбөйлүбү? Кел элестетип көрөбүз. Амир, кел элестетип көрөлүчү. Президент болсом мен бир программист алып туруп ага айтмакмын. Бир сонун приложенияны кылып туруп мага ал приложенияны бересиң. Анан мен ошол приложенияны биремсем мамлекетке развитиеге берем бермекмин.
Sen президент болсоң да кайра эле программист керет экенсиң да? Программист иштедим. Эгерде сен президент болсоң, кыршылар эмне кылат элем? А вот тыкчыларга мен көп зарплата бермекмин. Канча? Например, $50,000. Айына? $50,000 бериш керек э кыршыларга э? Кыршылар негизи кесүү оңой эмес, же жеңилби? Кандай ойлойсуң мындай? Өзүң оюңда? Негизи нарыкчылар аллокация программисттер эле экен, бирок иштеген башкача экен, а так труду бирдей эле экен. Мисалы эмнелер окшош? Мисалы биримиси кыла албайт да, программисттер дагы ушуну бир кыла албайт да, например, эмнени создавать этсең экен, кайсы оюнду создавать этем, кайсы обновленияны кылам дегенде ырчылар дагы ушундай эметет да. Изденет, да? Кайсыларды чыгарсам экен, кайсыларды жаратсам экен, кайсыларды чыксам экен, деп, концерт койсом бу, койбосом бу, тиги тойго бекер чакырып, барсам бу, барбасам бу, дешү, э? А сен мектепте атаң кырча экенин билесиңби? Ооба. Эмне дейт анан? Вот биринчиден мен 2022 жылдан 2-E класс болчум. Ошол жерде менде Акылай деген бир кыз бар болчум. Вот анын тоюна атам вроде барып келген. И бүт классыма деле вроде барып келген, алар айтып чыккан. А вот уже 3-E класста атамды да все равно берет, но тойго аз киши чакырган да атамды. Мен классымдан. Акчасын берип чакырат экенбиз сен классыңдагылар. Ошону сураган жокмун. Сурап койчу ошону, тактап койчу, эмнеге бекер чакырасыңар деп, э, барып айткын, э? Сен ыршын баласың да, сен деген жылдыздын баласың да деп мындай башкача кабыл алышабы, эмне досторуң айтып калышабы? Ооба. Сен эмне дейсиң аларга? Мен анын жөнүнө күлүп коем. Э, өздөрүндө деле. Мисалы Элмирбек Иманалиев агабыздын баласы эң кичүү баласы, классташы болот. Ким эле? Калилов, э? Ким эле? Адылхан. Адылхан сенин классташыңбы? Ооба. Еще этот Кадырбекова Эмирай депутаттын кызы. Нучкин Кадырбековтукун. Доссузбу эки балаңыз менен? Балам менен достой эле экөөбүз. Табала да дос учурда достой болуп. Ар кандай э экөөбүз. Катуу кармайсызбы? Катуусузбу? Эми көбүнчө үйдө негизи мамазын жанында көбүрөөк болгондуктан мамаз өзү эле тарбиялап эмтип коет. Мен угат, албетте мен дагы катуу кармапмын мындай. Мындай бол деген аракет кылабыз биз дагы дегендей. А негизи достошуш керекпи ата менен бала? Ата менен бала негизи. Сиз мисалы өзүңүздүкү кандай болду эле? Меники биздики андай болгон эмес, биздики армияда жүргөндө эле болсун. Ал убакта мурункулар балким ошондо айыл жер кезинде тим ойлойм азыр булар шаардык болуп койбоду бишкектик болуп айыл жер кезинде ушинтип рамилдей убакта эле уже иш кылып огород чаап ушинтип баштаганбыз эми өзүң эле билесиң өзүң эле түшүнөсүң дегендей атабыз ушундай темирдей катуу тартипте чоңойтту бизди менден кийин дагы бир иним бар негизи өзүбүз беш буртуганбыз экөөбүздү основной экөөбүздү ал 84-жылкы менин иним бар бир тууган экөөбүз ушунчалык огородбуз огород үйдү анда жаңы салып аткан экен атам курулуш иштери курулуш иштерине жардам берип ушинтип бир кара жумуштарга аябай көп жасап чоңойдук да ошондуктан дагы бою кичине өсө алмак ушунчалык бир катуу чоңойтту бизди ушунчалык темирдей тартип менен мындай болуш керек мындай кылгыла кандай ойлойсуң рамир атасы баласын уруш керекпи? Жок, урушпаш керек. Эмнеге? Ну анткени ата деген ал бала өз баланы урушса болбойт. А кайсыл учурда өзүнүн баласын уруш керек? Эмне кылган учурда уруш керек? Например, сахар тыгалганда же. Эмне кылып? Ну если чайды тыгалганда, например, ушундо урушса болот. Тентек кылып койсо же башка бир. Тентексиңби сен? Айтканды укпай койсо. Мен негизи үйдө эч нерсе деле кылбайм, но кылам. Это жомокко окуйм, сабакка окуйм, программирование. Эшикке чыгам болдум. Тентекти кылганга деле убакыт жок азыр. Убакыт жок экен, балаңызда түйшүк көп экен. Сизден караганда мунуку ылчы жумуштар көп экен. Сиздики эмне күндүз уктайсыз, кечине тойго барасыз? Дос деген ким? Дос деген кандай болуш керек?
Дос жардам беш келет, например, математикадан премстен билбей калганда дос жардам беш келет. Эшиктен бир жактан кулап кетсең, дос жардам беш келет. Акча жетпей калса, дос карызга берип туруш керек. Карызга берип туруш керек, бирок кайра бериш керек карызды, э? Канча сомго чейин бериш керек? Где-то 20 эле сомго чейин. Азыркы сенин достуктагы карыз алып берүү бул 20 эле сом, э? Анан потолок. Ставка. Ставка что? Правильно? Жетпей калат кеде. Кеде мен унтуп калат, унтуп шашып кетип калат менден акча албай. Анан досунан сурайт окшойт да бар, а? Иногда сиз негизи, э? Сиз бир жол акча берген жоксуз, сан мен дагы шашып кетип калгам, анан ошол кезде троллейбуска артынан келип туруп, төлөбөй кусагым ачка болуп үйгө келип калгамын. Кудай ай, кудай ай, мына эми башталды. Канча жол төлөгөн жоксуң троллейбуска? 3 жол. 3 жол. Артынан киресиң, кайра артынан чыгып кетесиң ба? Кармап калсаң эмне болот? Корккон жоксуң бе? Жок, белем. Анткени эмне кылайын акчаны бербей койсо? Жөө барайынбы? Сен инстаграмда аябай активдүү отурат экенсиң. Ал жакта канча катталуучуң бар? Ал жакта 6000. 6000. Дагы деле жүргүзүп атасыңбы ал жакта инстаграмды? Дагы жок, жакында уже. Эмнеге токтотуп койдуң? Азыр телефону жок болуп, ошон үчүн эме жакында снимать этем, анткени жакында iPhone 14 чыгат. Чыкты. Бирок Америкада эле чыккан. Негизи чыкты. 19 сентябрда Кыргызстанда келет экен. Анан ошо iPhone 14 келгенден кийин iPhone 13 Pro Max кичине арзандап баштайт. Ошенткенде мамам iPhone 13 Pro Max алып туруп, эски телефон болсо мага берет экен. Ушундай. Силерде саясат катуу атты. А сиз билет белеңиз ушундай иш жүрүп аткан же? Иш жүрүп аткан iPhone боюнча негизи бир кулак кагыш кылышты эле. Комуздун көзү менен. Анан 14 чыга берсин деп койгонбуз өзүчө. Анан жакындан да 13 алып берет экенбиз да мамага. Телефонду алыш үчүн атаң канча жолу тойго чыгыш керек? Так, 100 000, 8 000 сом. Где-то 20 жолу. Анткени $100 это где-то 8 000 сом. Ишинтип 20 жолу, 20 жолу эметкенде 80 000 болуп калат. 80 000. Ал жакта да 10 000 бар экен, э? 20 тойго сиз канча күндө чыгасыз бекен? Иә. Канча күндө? Канча убакыт? 20 тойго 10 күндө чыгып койсо болот. Өзүңүз бир ушул эмне кыялдандыңыз беле? Мен бардыгы деле ата кыялданып болуш керек эмне? Атанын кесибин жолдоп кеткендей, кесипти улап кеткендей депчи. Андай алгачкы уулду болсоңуз, балаңыз мындай азыркы учурга ушул убакка келип программист болом деп айтып атат. Бир кезде өзүңүздүн кыялыңызда ырчы болсо деген сыяктуучу. Жок, мен негизи эле башынан эле ырчы болсо да, менин балам ырчы болсо деген кыялым жок болчу. Анткени мен ушунчалык ырчы болуш үчүн ушул эмеге келиш үчүн канча деген бир. Кайсыл ырларын билесиң атамдын? Атамдын ырларын билбейм. Баягы шкафта, үйдө кийимдер салган жердечи, гардеробто. Атаңдын бир канча кийимдери бар. Сахнага кийгенчи, тойлорго кийген, концертке кийген. Апаңдын бир канча кийимдери бар. Анан карап туруп таң каласың бе? Кийимдер өкөндү. Менде где-то 70 эле кийим бар, анан атамда болсо где-то 60, мамамда болсо где-то 120-180. Кичинекей бөбөгүңдө болсо андан дагы көп. Бала атасын канчалык жакшы көрүш керек? Бала негизи атаны на все 100 жакшы көрүш керек. Анткени атабыз бизге сурагансызды алып берет да. Например, еще школго акча берет. Жана атабыз жок болсо биз дагы жок болмокпуз да. Эми атаңды карап туруп, атам мен сизди сүйөм, мен сизди жакшы көрөм деп айтып койсоң болот экен. Эми камерада айта албайм. А негизи айта аласыңбы? Ооба. Молодец. Азаматсың. Эми сиз
балаңыз колгон? Баламды мен да камерада айта албайм. Анын үчүн үйдө өзүчө айтышабыз. Эркелешип да? Балам, балам ден соолугу чоң болуп, жакшы окуп, э? Бир узак келечекте программист болобу, башка болобу, жакшы эл керегине жараган жигиттердин бири болсо бизге. Ошол сыймык, ошол бакыт дегендей. Ошол жакшы көрөм баламды, конечно. Элбетте. Бул берүүбүздүн алкагында биз баягы балдарын сүйлөтө албай, балдарымды ачылып бере албай, көбүнчө атасы менен же апасы менен да сүйлөшөт эле берүүбүз бүтүп калчу эле. Бүгүн сиз менен сүйлөшкөнгө да убакыт болгон жок экен. Бүгүн балаңызды чакырып, сиз менен чогуу, сиз аркылуу балаңызды чакырдык. Анан бүгүнкү берүүбүздү, бүгүнкү көрсөтүүбүздү балаңыз эле толтуруп берди окшойт. Чоң рахмат бүгүнкү келип бергениңиздерге. Ыраазычылык билдиребиз. Рамир, жакшы оку. Өзүңдүн максатыңа карай чуркай бер, аракет кыла бер. Азыртан баштап өзүңдүн бир тилегиң бар экен, кыялың бар экен, өзүңдүн бир койгон максатың бар экен. Ошол максатыңа тайбаган, э? Азаматсың. Азаматсың. Танышканыңа кубанычтамын, э? Бар бол. Сен курактууларга, сен теңдүүлөргө камерага айтып жакшы окугула деп бир айтып койсом болот. Балдар жакшы окугула, азыр көбүрлөр 2013-те төрөлгөндөр 3-чү класс болду. 3-чү класс ал эме? Сложный эле класс да. Вот 2-чү класстарга кайтам. 2-чү класс алуу оңой эле. Таблицаны где-то 2-чү четвертте жатта бергиле. Анан 3-чү четвертте эжеңер сурап калышы мүмкүн. Если 3-түкүн айтышыңар, 100% 5 плюс же даже 6 ала аласыңар. Сонун кеңеш. Сонун кеңеш. Ыраазычылык билдиребиз бүгүн келип бергендерге. Бар болуңуздар. Аман болуңуздар. Рахмат силерге да. Ооба. Мына ушул турбатта Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрү кезектеги биздин маегибиз соңунда чыгат. Кийинки берүүдөн көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар.